Видеодо эки жигиттин өмүрүнүн акыркы секундтары көрсөтүлөт. Алар Ош-Баткен жолунда бара жатып, Мерседес унаасынын ылдамдыгын саатына 240 чакырымга жеткирген. Жол инспекторлары рулду башкара албай калган айдоочу ошол жерде мүрт кетип, жүргүнчү ооруканада каза болгонун айтышты. Маалыматка ылайык, кечээ 19 январда бул жол менен саат 11:30 чамасында айдоочу Мерседес-Бенц үлгүсүндөгү автоунааны өтө катуу ылдамдык менен айдап, рульга ээ боло албай калган. Машина жолдон чыгып, ала салып кеткен. Жол кырсыгынан кесепетинен айдоочу мүрт кетип, жанында отурган жүргүнчүсү ооруканада көз жумган. Видеодон айдоочу машинаны саатына 240 чакырым ылдамдык менен айдап бара жатканын көрүүгө болот. Жанында отурган жүргүнчү видеого тартып, жарышам дегендер болсо Баткенге келгиле деп оозун жыйганча кырсыкка кириптер болушкан. Урматтуу айдоочулар, адам жаны аманат. Өзүңүздөрдүн жана жакындарыңыздардын коопсуздугу үчүн жол эрежесин так сактап, ылдамдыкты чегинен ашырбай айдаңыздар деп эскертти жол милициясы. Албал десем албайсың, мына машина кетти. Сатып бердим 350 күнгө. Майла. Жакшы кетти, көрдүңбү? Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук.